Бекешев Дастан Далбаевичке берилет. Мен президенттин өкүлүнө кайрылат элем да. Бул дагы Жээнбековдордун мыйзам долбоору. Чындыгында аны депутаттар жазган эмес, бул аппарат, президенттин аппараты жазып берип, депутаттарга берген. Урматтуу президенттин өкүлү, президентке айтып койсоңуз, бул өтө туура эмес мыйзам долбоор. Как мы можем имущество, доходы, расходы признавать теперь некоммерческой тайной? Любые банковские счета можно будет публиковать любой организации, некоммерческой организации. Можно будет, любой может зайти и завтра начать какие-то незаконные действия в отношении некоммерческих организаций. Это очень неправильный законопроект. У меня большая просьба к президенту отклонить этот законопроект. Этот законопроект и законопроект по борьбе с фейк-информацией – это те законопроекты, которые нанесут большой, огромный урон всей стране. И этот закон, он противоречит Конституции, между прочим. Поэтому большая просьба вот этот законопроект не подписывать. Рахмат. Сөз президенттин өкүлүндө. Рахмат, Талант Турдумаматович. Дастан Далабаевич, бул мыйзам ким жазганын мен билбейт экенмин, бирок эми бул депутаттар чечет. Биринчиденчи, силер чечесиңер. Экинчиден, Конституциянын сегизинчи беренесин карасаңыз, ошол жерде жазылып турат, баары ачык айкын болуш керек депчи. Анан сиз Конституцияга туура келет деп атасыз. Бул жерде кылмыш преследованиясы жок да, Конституцияга каршы келе турган эч кандай бир же норма жок бул жерде. Дастан Далабаевич, карап койсоңуз. Рахмат. Бересизби? Так, значит, мен мындай, демек, мен мындай түшүндүм да: сиз президенттин атынан айтып атасыз, значит, президент колдойт турбайбы бул мыйзамды? Мен сизге антип айткан жокмун, эми депутаттар чече турган, силер кабыл аласыңар мыйзамды. Эми президент колду коет да, эми мен ошон үчүн сизге кайрылып атпаймынбы? Депутаттар чечет, эми мен эмне деп айта алмак? Депутаттар чечет, бирок президент дагы карайт да. Мен ошон үчүн ошону айтып атам, президентке кайрылып атам. Сиз дагы ошону сөздү айтсаңыз, жакшы болот эле. Мындай, эгер депутат боюнча бул жерде мындай жазылып турат: политические партии, профессиональные союзы и другие общественные объединения. Объединение деп атат да, а бул жерде толук бүт некоммерческий организация болуп атат да. Бирөө иштесе, ошол боюнча, айлыктар боюнча, канча компьютер бар, эми эмне кылып 10 секунд. Эмне кылабыз ошону жөн эле чыгарып? Завтра будут, начнут там рыскать по всем офисам этих некоммерческих организаций. Эмне кылабыз аны чыгарып? Керек болсо, мамлекеттик органдар кара берсин, проблема жок. Салык инспекция кара берсин, финразведка кара берсин. А мындай ачыкка чыгарып, зачем аны сайтка чыгарып прям полностью? Дастан Далабаевич, эми өзүңүз эле айткан ошо сегизинчи беречени карасаңыз, баары прозрачно болсун деп жазылып турат го. Ал эч кандай Конституцияга кайсы нормасы туура келбей атат, мен түшүнбөй атам да. Ошону өзүңүз карасаңыз, ошонун баары прозрачный болсун деп атат. Ошо сиз айткан объединениелердин баарын финансовый хозяйственности прозрачный болсун деп жазылып турат го. Рахмат. Бекешев Дастан Далабаевич. Эми кечирип коюңуз, мен мурун эле каршы болгом. Мен төртүнчү бөлүктү, сегизинчи беренени Конституцияны окуп коеюн. Политические партии, профессиональные союзы и другие общественные объединения обеспечивают прозрачность своей финансовой и хозяйственной деятельности дейт. Общественное объединение кирет да, политический партия бул жерде саясий партиялар жок, профсоюздар кирбейт бул мыйзамга. Анан а эмнеге биз ошол диний уюмдарды киргизбейбиз, а? Айтсаңызчы. Эмнеге аларды киргизбейбиз? Религиозный организациялар, коркунуч бар да чындыгында. А эмнеге биз жөнөкөй мындай фонддорду киргизебиз? Же алар экстремисттик иш аракетти кылып атышабы? Дастан Далабаевич, объединение деген баары кирет. Общественное объединение, ал общественное объединение, сиз Объединениеге кирет. юридикалык эми сизде бар да билим. Общественное объединение – это другая форма. Нехорошо. Есть общественные фонды, есть общественное объединение. А Нет. Дастан Далабаевич. Давайте конституция жараша анда жазайлы, профсоюздарга киргизели, саясий партияларга киргизели, ошол эле коомдук бирикмелерге киргизели. А зачем жөн эле фонддорду киргизип? Давайте диний уюмдарды киргизели бул жерге. Хорошо, Дастан Далабаевич, сиздин укугуңуз А конституция жараша эме туура келбей жатпайбы? Жок, анда сиз өзүңүз демилге чогуу ошонун баарын киргизиңиз, мейли. Рахмат. Башка суроолор жокпу? Суроолор жок. Рахмат. Анда сөз тиешелүү профилдик комитеттин төрайымынын орун басары Урумкалиева Чынара Чалакызына берилет.